Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şeyh İbn Kayyim'den көздөн, жиндерден, сыйкырлардан сактануунун бир нече себептерин айткан. Ошол себептерди Шейх Абдыразак Албадыр чакан кылып, жыйнап, 10 негизги себебин эскерген. Ошонун сиздер менен бөлүшүп коеюн. Сыйкырданып калганмынбы, көз тийгенби, же бул нерседен кантип улак болсо болот, кантип алдын алыш керек, кандай себептерди жасап жүрсө жиндер, шайтандар же сыйкырлар же көз тийбейт деген сыяктуу ушуга жакын суроолор бар. Мына ушул себептерди алдылса, иншалла Алла таалам жардамы менен оолак болууга, жин шайтандардан алыс болууга чоң себеп болот. Шейх сөзүн баштап, бул дүйнө белгилүү сыноо экени, бале экени, бале деген ушул адам сынала турганы. Кайсы гана адам болбосун, бул дүйнөгө келгенден кийин ал сөзсүз сыналат. Мейли жакшылык менен болсун, токчулук менен болсун, жокчулук менен болсун, жеңилчилик менен, оорчулук менен, кыйынчылык менен. Кыскасы айтканда, адам бул дүйнөгө сыналыш үчүн жаралган. Алла таала Анбия сүрөсүнүн 35-аятында Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khair fitna wa ilayna turja'un. Ар бир жан өлүмдүн даамын татуучу. Биз силерди жакшылык менен, жамандык менен сынайбыз. Бул силерге сыноо, силер бизге кайтып келесиңер деген. Алла таалам ачык айтып атат. Кыйынчылык менен, оорчулук, жакшылык менен, жамандык менен сынайбыз силерди. Адам өлүмдүн даамын татуучу, акыры силер кайтып келүүчүсүңөр деп. Бирок мусулман адамдын күн өткөн сайын, ай өткөн сайын, жыл өткөн сайын өлүмгө жакындап, Аллах тааламга жакындаган сайын жакшылык да боло берет. Эгерде ушул нерсени түшүнүп, жакшылыгына шүгүр, кыйынчылыгына сабыр кылып түшүнүп өтө берген болсо. Назм сүрөсүнүн 31-аятында лиядзияллазина сау бима амилу, ал күндө барганда бул дүйнөдө туура эмес, жаман абалда жүргөндөрдүн жазасын берет Алла таалам. Ал эми жакшылыкта жүргөн адамдарга Алла таалам жакшылык менен жазалайт деген аят. Назм сүрөсү 31-аят. Мына ушуну билгенде мусулман адам жашоосунда кандай гана абал болбосун, дайыма жакшылыкта экенин сезет. Анас ибн Маликтен келген хадисте пайгамбар алейхиссалату вассалам, бул имам Ахмад муснадында келген, айтат: Ажабан лил муъмин ла яқдиллаху лаху шей'ан илля кана хайран лаху. Мусулман адамдын абалы кандай жакшы, Алла таала мага кандай гана тагдыр жазбасын, ал дайыма ал адамга жакшылык болуп кете берет, жакшылык болуп кала берет деп пайгамбар алейхиссалату вассалам мусулмандын абалына таң калып атат. Дагы башка хадистерде мусулман адамдын, момун адамдын абалы ажайып, бардык абалы жакшы. Андай нерсе эч кимде жок, бир момундан башка. Жакшылык келсе дагы шүгүр кылат, ал дагы жакшы, кыйынчылык келсе сабыр кылат, ал дагы жакшы деген. Мына ийгиликтүү түшүнгөн мусулман адам бул нерсени билет. Кыйынчылыкта, оорчулукта, мейли жакырчылык болсун, токчулук болсун, оору болсун, кандай гана абал болбосун жашоо, бүт адам утушта экенин билет. Соопторун топтоп, жакшылыктан жакшылыкка Аллах тааламга бет алып бараткан. Бул эми кириш сөздө шейх ушуларга токтолуптур. Мусулман адам билсин деп. Себеби дегенде, көпчүлүк адамдар башына бир ушундай жиндерденби, шайтандарданбы, сыйкырданбы, көстөнбү, көрө албастардын зыяныбы жашоосуна келген, өйдө ылдый, олку солку абалдарда чыдалбай, өйдө төмөн барат, Алла сактасын. Сабыр кыла албай, кейип кекшип, адамдарга нааразычылыгын айтып, же Аллах тааламга нааразы болуп, көп себептер бар, Алла сактасын. Ошон үчүн мусулман адам жакшылыкка шүгүр, кыйынчылыкка сабыр кылып кете бериш керек. Аллах таалам дагы бир Ибрахим сүрөсүнүн 5-аятында Инна фи залика ла аятин ли кулли саббарин шакур. Ар бир сабыр кылуучу жана шүгүр кылуучу адамга аяттар, белгилер бар деген. Мына ушундай адамдар гана Аллах тааламдын аяттарынан үлгү, пайда ала алат жашоосуна дейт. Мындайча айтканда сиңирип өзүнө түшүнө алат ушул нерсени. Лимба сабыры жоктун ыйманы жок дегендей, шүгүрү жоктун жашоосунан максаты жок. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын хадистеринен, Курандан пайда албайт. Мына ушундай Алла таала мусулманга жакшы нерсени берген, башына кандай күн келбесин, дароо заматта Аллах тааламга кайрылат. Башка кайсы нерседен корксоң, качсаң, Аллах тааламдан корксоң, кайра Аллахка бет аласың. Аллах тааламдан коргоо тилейсиң. Аллах тааламдан баш пайнек тилейсиң десең, кандай болбосун. Пайгамбар алейхиссалату вассалам дайыма айтып жүргөн дуалардын биринде эмне дейт? Ла малжаа ва ла манжа минка илля илейк. Эч бир кутулууга жол жок, корголо турганда жер жок,
тек қана сага гана барам деген, сага гана бет алам деген. Мына ушул нерсени мусулман адам түшүнсө, кандай абалда болбосун, ал түшүнөт Алла Тааламдын коргоосунда экен. Ийгилик да жок, жакшылык да жок, жардам да жок, тек гана Аллах менен гана деп. Умай ятаваккал алаллах фахуа хасбу. Талак сүрөсү 3-аят. Ким Аллах Тааламга таяна турган болсо, Аллах Таалам ага жетиштүү. Эң биринчи нерсе адамга ооруйбу, көз тиеби, сыйкыр болобу, кандай бир белгин сезсе заматта Аллах Тааламга бет алуу. Аллах Тааламдан гана жардам суроо. Ушул жүрөк ушул нерсеге кагыш керек. Бирок тилекке каршы канча деген адамдар башына байлай түшкөндө материалдык нерселерге, ар жактарга барып, анан такыр айыкпаганда эми бир демди эле салдырып көрөйүнчү, балким Куранда эле себепкер болуп калар деп акырында кайтат. Адамдардан түңүлгөндө анан барып дуа кылып баштайт, анан барып тахажжуд намаз окуп баштайт. Бул кемчилик. Эң биринчи башына түшкөндө эле намазга, пайгамбар алейхиссалату вассалам кайткандай, намазга кайтып, саждасында дуа кылып, жалым жалбарып, анан себептерди аткарып, кийинки кадамдарга өтө бериш керек. Кандай медицинада пайдалуу десе, колдонсун, тоскоол жок. Кандай шариатта себептер келген, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөтүндө келген жолдомолор келсе, колдонсун, тоскоол жок. Эң негизгиси бул кириш сөздү айта турганы Аллах Тааламдын жардамын, Аллахка болгон таянууну, Аллахка болгон жүрөктөгү жалынып жалбарууну биринчи коюш керек жашоодо. Баягы жакшылык келип, Аллах Тааламга шүгүр саждасын кылып сүйүнгөндөй эле, башыңа кыйынчылык келсе дагы жардам сурап Аллах Тааламдан жалынып жалбарып, намаз окуп, дуа кылып, анан барып себептерди алыш керек. Жогоруда айтып кеткендей, Ибн Кайымдын Бадаи аль-Фаваид деген китеби бар. Мына ушул китепте жин шайтандардан, сыйкырлардан сактануунун жолдорун кенен жазган. Мына ошону Шейх Абразак аль-Бадыр 10 себеп кылып, иреттеп, тартиптеп, чакан китеп кылып жазып койгон. Мына ушул нерселерди адам алса, негизинен көздөн, сыйкырдан оолак болот, сак болот. Керек болсо ооруп калса деле, ушуга чалдыгып калса деле, бул себептерди аткаруу менен адам кутулат деген. Практикалык жолу бар, алымдардын осуят насааттары бар. Канча деген кептер бар. Эми бул мындай улуу алымдар, мисалы, ушул Ибн Кайым рахимахулла, ошону жыйнап туруп негизгилерин эскерген дейт. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө айрым адамдар ушул себептерди шариаттагы көргөзүлгөн пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөтүндө келген нерселерди аткарбай, ар кандай тааптарды издеп, анан жанагындай көз ачыктарга өтүп кетип, бүү бакчыларга өтүп кетип, ырым-жырым ар кандай адашып кеткен адамдардын бир ыкмаларын колдонуп, ошентип баштары ооп, жиндерге кызмат кылып, ооруп жүргөн байкуш адамдарды кайрадан андан дагы жаман нерселерге салып салгандар бар. Дем салам дейт, караса ал бир бүү бакшы. Ошо жин шайтандар менен карайм дейт кээ бирлер. Ал өзү жин шайтандарга кызмат кылган адам болуп калат. Оорусуна күчөп, балесине күчөп, кайра Аллах сактасын, күчөтүп салат. Ошон үчүн мусулман адам билиш керек бул нерселерди. Onun себептин бардыгы ушул Куран менен пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөтүнө негизделген нерселер. Бул кириш сөз болду. Биринчи себеп жин шайтандардан, көздөрүн, сыйкырдан сак болуу. Сак болуу деген туугандар, бул ушул нерсе менен ооруп калса дагы, ооруп ушуга чалдыгып калган адамга да пайда берет. Жана бул нерседен оолак болуп, Кудай сактасын, ушул нерсеге тийип калуу коркунучу бар десе деле адам мына ушул себептерди аткарып жүрүү деген. Биринчиси атаауд биллахи мин шарри сихр вал хасад. Көрө албастыктан жана сыйкырчылыктын жамандыктарынан сактанып жүрүү адам. Дайыма мындай ишкана чептей кылып сактанып жүрүү. Бул кайсы? Бул ошол эртең мененки кечки зикирлерде, жатарда дайыма белгилүү Фалак менен Насты 3 жолдон айтасыз. Ошону окуп жүрүңүз. Мына ошол жерде ачык айкын Алла Таалам бизге үйрөттү. Мына ушуну айткыла, ушуну окугула, ушул менен менин жана силердин душманыңар болгон шайтан жиндерден оолак сак болосуңар деп бизге ошо түшүрдү да Куранда Алла Таалам. Мына ошол жерде айткын: ey Мухаммад, мен Роббим менен мен сактанам. Ал жараткан жаман махлукаттардын жамандыгынан сактанам. Караңгы түндүн басып келген караңгыдагы жамандыктардан сактанам. Жана ошондой эле түйүндөрдү түйүп, сыйкырды айтып атат да. Ошол сыйкырдын, ошонун жамандыгынан сактанам деп. Жана ошондой эле ичтардын, көрө албастыктын жамандыгынан сактанам деп айткын деп атат. Бардыгыбызга мына ушинтип жардам сурагыла деп атат. Айрыкча туугандар, эстеңиздер, эртемекки зикирди кылып жүргөн адамдар жана жатарда окуп жүргөн ушуну Фалак Насты, алхамдулилля, ушу жин шайтандардан тоскоол болот, сыйкырдан тоскоол болот, көздөн тоскоол болот. Ана аннафасати фил уқот дегенинс ушул сыйкырчылардын жана түйүндөргө үйүлөп адамдарды кара дуба,
жибиштеп жанантип бири-бирлерин сыйкырлап, бул нерсе көбүнчө аялдарда да көп болот практикада. Бүү бакчылар ушу сыйкырлаган, ошо менен алек болгон аялдар, көрө албастык кылгандар сыйкырчыларга барып муну сыйкырлап салайлы деп ошентип колдонот. Эгерде Аллах Тааламдан жардам сурап, сыйкырдан сактанчу зикирлерди айтып жүргөн адамга өтпөйт сыйкыры. Тоскоолдук болот деген сөз. Мындайча айтканда, ва хакыйкатул истиада. Сактануу дегенде сөз бул дейт. Аннаха фирорун мин шей тахафуху ва тахша иля ман яхмика ва яқика минху. Ушундай кылып качасың бир нерседен, корккон нерседен качасың. Андан коркуп, ошо зыянын тийип калбасын деп качасың. Кимге качасың десе, сени коргой ала турган, сени ошол корккон нерсеңден сактай ала турган нерсеге качасың деген сөз. Ал истиада деген. Дайым эле муавидатан, фалакнасты оку, муавидатан окуйсуңбу дегени, ошо муавида, истиада дегени жардам суроо деген сөз. Корккон нерсеңен, тынчтанган нерсеңен качып, сени коргой ала турган, сени сактай ала турган затка качасың деген сөз. Бул деген ушу фалакнастарды окуп жүргөн адам оолак болот. Анын зыянынан, балесинен оолак болуп, Аллах Тааламдын коргоосунда каласың деген сөз. Бул нерсеге Аллах Таалам көп аяттарда чакырган. Кулум ушул нерседен сурангыла, жардам сурагыла деген нерселер көп. Араф сүрөсүндө 200-аят. Эгер шайтан сага зыян берип, азгырып тие турган болсо, шайтандын зыяны, азгырыгы, Аллахтан жардам сурагын. Фастаид билла, иннаху самиун алим, ал угуучу жана билүүчү деп. Дагы бир аятта Муъминун сүрөсү 97-98-те айткын, мен шайтандын азгырыктарынан коргоо тилейм Аллах Тааламдан. Алардын мага келип азгырышынан мени сактагын деген. Мына ушул нерсени адам жүрөгүндө сактаса, тугандар, субханалла, жин дагы, шайтан дагы Аллахка бет алган, Аллахтан корккон, андан жардам сурагандан качат. Кайсы случайда ошо жиндер, шайтандар, сыйкыр көз өтөт. Бул ошо коргоо тилебеген, алсыз, кайдыгеликте жүргөн, намазына бекем эмес, зикирлергеден алыс, жүрөгү бейгапар адамдарга эч кандай чеби жок, аларга түз эле оңой эле. Ошо билиңиздер, бул үммөттө көздөн өлгөндөр көп болот. Төөнү казанга салат, адамды кабырга салат дейт көз. Көз бул акыйкат хадисте келген. Ал эми адам ушул нерсени жүрөгүнө сиңирсе, Аллахтан жардам суроо менен оолак болом деп чынчыл жүрөгүм менен кармана турган болсо, Аллах Таалам коргойт аны. Жардам берет, ийгилик берет, өзү сактайт. Али Имран сүрөсүнүн 101-аятында: "Омай я'тасим биллахи факад худия иля сирати мустaqim." Ким Аллах Тааламга бет алып, Аллах Тааламды кармай турган болсо, жардам сурап, ал чындыгында түз жолго түштү дейт. Түшүндүкпү? Биринчи себеп ушул экен. Көп адамдар жана жогоруда айткандай эмне кылдык? Жардам суроо, эмнеден жардам сурайт? Жин шайтандарга кызмат кылган адамдардан барып жардам сурайт. Ошолорду тумар чийип бер, жананты үйлөрүнө мен сага сыйкырдан сактана турган неме чийип берем, сага сыйкыр тирбейт деп мен мына өзүм практикалык жолунда айтайынчы. Көрдүм да, канчаларын жыртып алдым, кафелерден көрдүм, үйлөрдөн көрдүм. Анан окуп көрөсүң да. Карасаң башына аятыл курсин жазып коет, Фатиханы жазып коет, кээ бир жерине Ихлас жазып коет, анан аягында ошо жин шайтандарга кызмат кыла турган шайтандын сөздөрү. Белгисиз жанандай 4 чиймелер. Аны мусулман адам, түшүнгөн адам, Куран сүннөттүн негизинде жүргөн адамдар андай эле нерсени жазбайт. Ошону тумар кылып да чийип берет. Жин шайтандарга сыйына турган нерселерде келишим. Убактылуу зыян бербей тур, бирок мындай кыла турган болсо, кайра зыяны тийип кете берет да. Ошондойлорду илип алышат үйлөрүнө, босоголоруна, төргө, машиналарына, же тумарлардын ичинде болот алар. Ал эми мусулман чынчыл болбосо, Аллах Тааламдан суранбаса, мына ошолорго жүрөгүн таяндырып коюп койсо, ал Аллах Тааламдан коргоо тилебей эле ошо жин шайтандарга кайткан болот. Практикалык жолун айттык, коргоо дегенде ошол эртең менен кечки зикир, намазыңызга бекем, дайыма жатканда, жатарда да ошо Ихлас, Фалак, Насты окуңуз, эртең менен зикирде, кечки зикирде айтып жүрүңүз. Жана дайыма жүрөгүңүз Аллах Тааламдан жардам суроодо болсун. Экинчи дагы чоң себеп Ибн Кайым рахмаулла келтирген, жин шайтан көстөрдүн, сыйкырдын, көрө албастардын зыянынан сак болуунун бирден бири бул да эң чоң себептерден туугандар. Муну Аллах Таалам керек болсо жалпы адамзатка осуят кылган. Бул Аллахка болгон мамиледеги таквачылык. Ниса сүрөсүнүн 131-аятында: "Ва лaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Биз осуят кылдык силерге чейинки деле китеп ээлерине, мындайча яхудтар болсун, христиандар болсун, кандай гана коомдор болбосун, баардыгына ушинтип осуят кылып келгенбиз. Жана силерге да ушул нерсени осуят кылабыз. Аллахтан корккула, Аллахка таквалык мамиле кылгыла деген.
Бул нерседен белгилүү, адам такыбалыкта жүрө турган болсо, башына бале түшө турган болсо, же бир кыйынчылык келе турган болсо, такыба адамдарда чыгып кетишке жеңил болот. Ошо жин шайтандардын, көрө албастардын зыяндарынан. Себеби токчулукта жүргөндө, такыбалыкта жүргөн адам башына бале түшсө, заматта чыгат бул нерседен. Алла Тааланын коргоосунда жүргөн ал адам. Ошон үчүн такыбалык эмне десе, кыскасы, мону жаттап алыңыздар. Табийиндерден жаңылбасам, Толук ибн Хабибдин сөзү бар, белгилүү. Такыба эмне деп суралганда ушинтип жооп берген. Такыба деген бул Аллах Тааламга баш ийип бир иш кыласың, ибадат кыласың дегенде. Ошону Аллахтын нуру менен кыл дейт. Аллахтын нуру менен кыл дегени, сен кылган амал Алла Тааламдын буйругунда бар болуш керек. Куранда же сүннөт. Өзүң токуп алба деген сөз. Мына ошол нерсе менен Аллахка баш ий дейт. Мына ошол такыбалык деген. Жана ошол учурда эле сен кылганда ражаа рахматилла, Аллах Тааламдын ырайымын тилеп кыл дейт. Жөн эле эмес, адат кылып эмес. Ошондой эле такыба деген бул Алла Тааламга каршы келген же күнөө боло турган ишти таштайсың, аля нуру мин Аллах. Аллахтын нуру менен. Кантип Аллахтын нуру менен таштайсың дегени, ошо Аллах тыйган нерсени ташта. Тыйбаган нерсени эле таштап салба. Адал нерсени арам кылып салба. Шариатта болот деген нерсени болбойт деп салба. Өзүң эле шариатта тыйуу жок болсо деле тыйып салба өзүңө деген сөз. Кээ бирлер кур такыба деп коет. Ошол адал нерсени арамга чыгарып алат. Шариатта тыйбаган нерсени өзүнө тыйуу кылып салып алат. Бул такыба эмес деген сөз. Көрөсүздөр. Жана ошондой эле сен андан сак болуп тыйылганда жөн эле эмес, максатың эмне болсун? Хифата айкабилла. Аллахтын азабынан коркуп ташта. Мисалы аракты таштайт, Аллахтын каарынан коркуп таштабайт ал. Арак зыян экен деп таштайт. Бул такыбалык эмес. Тамекини таштайт. Бул Алла Таалам тыйган экен, өзүңөр зыянга түртпөгүлө деген. Ошо негизинде буйругун тыйганынан тыйылайын деп таштадым деп таштабайт. Өпкөмө зыян экен деп таштаса мисалы. Же бир орозо пайдалуу экен диетага, ден соолукка деп кармаса. Булар такыба эмес. Аля нури мен Алла деген Кудайдын буйругун үмүт кылып, буйругун аткарып жана сообунан үмүт кылып, бир нерсени таштасаңыз дагы азабынан коркуп таштасаңыз, мына ошондо сооп аласыз, ошондо сиз такыбалыкта жүргөн болосуз деген сөз. Алла Таалам Араф сүрөсүнүн 128 аятында "Вал акибату лил муттакин" деген. Акыбет деген акыры. Эң аянда жеңишке жете турган адамдар, бул такыба адамдарга гана. Такыба адамдар гана ушулардын акыбети жакшылык менен бүтөт деп атат. Мусулман адам бактылыкка жетүүдө, жакшылыкка жетүүдө, саламаттыкта жүрүүдө, жүрөгү тынчтыкта болууда, бул дүйнөдө акыретте мына ушул такыбалык жол менен гана жетет. Ушул нерсе дагы эң чоң адамдын оңолушуна, зыяндардан оолак жүрүшүнө, ырыскысынын кенен болушунда, жүрөгү тынчтыкта жүрүшүнө, башына бир бале түшсө, кыйынчылык түшсө, андан чыгып кетүүгө эң чоң себептерден. Ат-Талак сүрөсүнүн 3-аятында Алла Таала эмне дейт? "Омайяттакиллаха яжаллаху махража". Ким такыба болсо Аллах Таала мен аны чыгарып коет, ага жеңилдик жолду ачып коет дейт. "Уерзукуху мин хайту ла яхтасиб". Ага ырыскыны ал күтпөгөн жактан берип коет. Дагы аяттын уландысында "Омайяттакиллаха яжаллаху мин амрихи юсра". Ким Аллахка такыбалык кыла турган болсо, ага абалында ишинде жеңилдик берип коет. Такыбалыктын үстүндө Алла Таалам бул аятты эле карасаңыздар, ырыскыны убада берип атат. Ишин жеңилдетүүнү убада берип атат. Башына кандай кыйынчылык келсе, ошодон чыгып кетүүгө жеңил болот деп. Бардыгын такыбалыкка байлады. Айрымдар ойлошу мүмкүн да, сыйкырдын такыбалыкка эмне пайдасы бар, эмне байланышы бар десе, түшүнсүн. Субханалла, сыйкырланып калганда адам алсыз болуп калат. Өзүн өзү башкара албай калат. Көз тийсе да, кийинкиде аламат белгилерин айтып берем, иншалла, кандай белгилери бар. Мына ошондой кезде жалынып жалбарып Аллах Тааламга кайрылса, ага чейин эй адам баласы, токчулугуңда, эң соолугуң барда мени тааныгын, кыйынчылыкта мен сени тааныйм. Башка бир асарларда келет. Анан башына бале түшкөндө заматта Аллахтын жардамы менен бул нерселерден чыгат. Же жиндер, шайтандар зыян бере албайт. Али Имран сүрөсү 160-аятында Алла Таалам айтат: "Ва ин тасбиру ва таттaqu ла ядуррукум кайдухум шай'a". Эгерде сабыр кылсаңар, такыбалык кылсаңар, силерге алардын айлакелдиги, куулугу зыян бербейт силерге дейт. "Инналлаха бима я'малуна мухит". Алардын кылып аткан амалдарын Алла Таалам камтып, курчап туручу деп. Ошон үчүн ушул такыбалыктагы маанини пайгамбар алейхиссалату вассалам дагы сахабаларына айтып кеткен. Мисалы, ошо Ибн Аббаска айткан сөзүн эстеп жүрөйлү. Сөздү үйрөтүп, мен сага ушундай пайдалуу сөздөрдү үйрөтөмүн. Аллахты сактагын, Аллах сени сактайт.
Аллах тааламды сактасаң, Аллах тааламды сен алдыңан жолуктурасың деген. Мындайча айтканда Аллахтын буйругун сакта, Аллах тааламдын тыюусун сакта, тыйгандан тыйылып, буйругун аткарып. Мына ошондо Аллах таалам сени жакшылык менен жолугасың. Жана ошондой эле дагы бир аятта, Араф сүрөсүнүн 96-аят: "Валау анна ахлал кура аману ваттaqу лафатахна алейхим баракатин минас сама вал ард." Эгерде кайсы бир айылдын ээлери иман келтиришип, таква болушканда, аларга асмандан биз берекенин эшиктерин ачып коймокпуз дейт. Берекенин эшиктерин ачып коймокпуз дейт. Асмандан дагы, жерден дагы. Муну дагы эмне? Берекени, жакшылыкты, таквалыкка байлады Алла таалам. Ошондой эле адам кантип берекелүү болот? Ага жин кирип кеткен болсо. Кантип берекелүү болот? Ал сыйкырланып калган болсо. Кантип берекелүү болот? Ага көз тие турган болсо. Мына ошолордон сактаныш үчүн ошол себептерди алыш керек.